Өтүгүнөбү же тигинүнө? Жок, сен Кол, мен жетип калам, кол салган момент. Жок, тигинин атын бутун төбөлөп келип кеткендей болду. Тигинин атын бутуна, ошо арт бутуна чалынып кеткендей болду. Жакшы эле сен. Мен потом айта калдым. Сонун жеттиң эле дең. Бир эки аттаганда кармап калмаксың э. Жок, меники казанды көрүп жер тайгакта өзү, ну. Бир эки ат эмес эле, жана кулабаганда эле кармап калмак да. Камчылап, камчылап турган минтке. Туман өзү кыскарып кетпедиби? Мен Ержан, Эрлан. Улак кандай болуп атат, айыл өкмөттөр? Тынбай эле күн сайын, жума сайын тытышып атасыңар, чабып атасыңар. Айыл өкмөттөр эми быйыл өзгөчө өтүп атыр да. Жаңы кошулган айыл өкмөттөр болуп. Улактар кызыктуу эле болуп атат. Болгону мен өзүм кол бошобой, экинчи эле улагым го дейм келгеним. Бешик бооң бекем болсун. Алла ыраазы болсун. Ооба, Эрланды куттуктап коелу. Көрүшкөндөн бери куттукташ эле келек. Бүгүн Талас шаарында фаворит командалардын бири эле. Бултка чейин оюн бар да, э? Бүгүн эми азыркы Талас, могу Талас областында эң, Талас районундагы эң мыкты айыл өкмөттөрдүн бири азыркы быйылкы сезондо Талас шаары болуп атат да. Баягы фаворит командалардын бири. Азыр алар менен аябай кызыктуу, жакшы оюн болду. Эми оомат да бул оюн, бултка чейин бардык. Бултта уттуңар. Бултта утуп кеттик. Дагы эми төрт оюн бар алдыда, э? Алдыда, ооба, дагы төрт оюн бар. Бир айлык оюн бар. Бир жумалык оюн бар да. Эми Бир ай, ошо жумасына бир жолу болгон. Бул улакчылар негизи эле круглый год, жайдан башка учурга, жайында деле күзгүгө даярдык көрүп калып атасыңар, тынбайт экенсиң, э? Кышы менен, кышында улак, жай менен жаздан баштап күзгө чейин кайра Кыргызстандын чемпионаттары болуп калса. Биздики Жашоо улак. Биздики жанагы бир Ошто Ташип Албан айткандай, биз бөлөк жумуш кылбайбыз дегендей, улак эле болуп атыр да. Жайында бир аз чөп чарда, ошо июль айында.